Урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн бир жакшы бир дыйкандын аты сатууга чыгып калды. Бул ат Кадамжай району, Үч Коргон айылынын ушул центриде эле, ошо центральный жолго жакын эле жерде турат экен, туугандар. Рашид деген жигиттин аты, туугандар. Кол бала, бир жакшы, кайтара бер. Жакшы келген ат экен. Жашы, туугандар, 5 жаш экен. Жашы 5 жаш экен. Боюнун бийиктиги, туугандар, ушу 1,62ге барат экен, туугандар. Өтө билинбегенмен узун субагай жылкы экен. Болду, ушундай токтотуп тур. Узун субагай жылкы экен. Мындай семиздигине байланыштуу өтө деле көп бастырып чаап көрбөйбүз, туугандар. Мына тиши, жашыны 5 жаш дейт, туугандар. Буту, колдору, буту, колдору. Ат мына, туугандар. Рашид, бул ат жөнүндө маалымат берсек, бул ат кандай ат, тээп тиштеп терсенөрлөрү мындай Жок, жеген мындай кунары жок. Өнөр жеген жок. Такалатканда андай терсенөрлөр жоош, э? Жоош. Караганга жоош. Караганга жоош. Жаш да. Өнөт, баягындай кылат, өнөт. Эми жеп турган ат жакшы. Үстү кандай экен? Бирок үстү жакшы экен, мына көкүрөктөрү, туугандар. Мен өзүм дагы минип көрдүм, үстү өтө толук ат экен. Алда кара тайтып аркаңы соорларын тартып коелу. Бияка айтат. Мына, туугандар, басыштарын дагы бир тартып коелу, туугандар. Кайтара бер. Мына болду, ушундай токтото бер. Туугандар, ат ушул ат 5 жаштагы ат экен, туугандар. Породасы, эми породасын деле билбесең керек, э? Өзүбүздүн эле кыргыз жылкы, туугандар. Кара байыр эле болсо керек. Бою 1,62ге чамалап барат экен, туугандар. Мынакей аркаңгы бир бутунда агы бар экен, туугандар. Туяктары. Сугай узун келген ат экен, ак жал ат экен, 5 жаштагы. Рашид, номерди айтчы. 51 менен. 51 менен. 84, 84, 85, 85, 63. 63. Связьда дагы, WhatsApp'та дагы ушул номер бар, э? Номер бар. Связьда дагы, WhatsApp'та дагы ушул номер бар экен, туугандар.